Bunu pensiya alam деп мына центрге поштага келип 1 саат, 1 жарым саат ака бияка басып жүргөндө ушуну менен эч ким көрбөдү да. Зуксур Бурканованын жакындары 5 күндөн бери анын кайда жүргөнүн таппай, 7-чи каналга кайрылышып коомчулуктан жардам сурашууда. Ушул жылдын 10-чу ноябрында пенсиясын алуу үчүн үйүнөн чыгып кетип, бүгүнкү күнгө чейин дайыны жок. Кызынын айтуусу боюнча 85 жашта болсо да өзү басып өзү турчу экен. Кечке басып жүрсө да анын чарчачу эмес. Ден соолуктары таза, кылган иштери акыл эси урдуда болгон. Бирок көчөдөн 1-2 жолу адашып калганда, ушу көчөдөн адашып калды, бир ан күндө табылат деп ошо боюнча издеп таппай атабыз да. Ушу эли журт, теледенилер, сиздерден суранабыз. Ушу апабызды көргөн билгендер болсо, кабарлашып койсоңуздар. Күбөлөрдүн айтуусу боюнча Суксур Бурканова 10-чу ноябр күнү кечки саат 6:30 чамасында Кызыл жол айылы тараптагы тоону көздөй кетиптир. Улгайып калган кемпирдин кечкисин тоо арасында жүргөнүнө таң калган Замирбек Убайдуллаевдин мындан ары жол жок, кайда баратасыз деген суроосуна жооп бербей, андан ары жолун улаган. Мен иштен кайтсам 6:30'да Кытайлардын базасынын үстү Кула тарапка карап кеткан экен. Эже кайып кеттиңиз, биякта жол жок. Кайтың дедим. Мен үн чыкпай бир кайрылып коюп, тиктеп кайрадан ачып кетти. Замирбек Убайдуллаевдин айтуусунун негизинде Кызыл жол айылы тараптагы тоолордо милиция кызматкерлери издөө ишин башташкан. Бирок бүгүнкү күнгө чейин жыйынтык болбогондуктан көчөтүлгөн тартипте шаардык жана облустук кешелүү кызматкерлер издешүүдө. 1932 жылы төрөлгөн Бурканова Суксур деген эжени издеп, ушул Баткен шаарынын ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери жана атайын багыттагы полктун кызматкерлери биргеликте биз ушул эженин жоголгону боюнча иш алып барабыз. Баткен облусу боюнча дайынсыз жоголгондордун саны 10 ай аралыгында 89га жеткен. Бул көрсөткүч былтыркы жылга салыштырмалуу 5 фактыга аз. Тартип сакчылары дайынсыз жоголгондордун басымдуу бөлүгү психикалык жактан жабыркаган жарандар түзөрүн билдиришти. Мындан сырткары облус аймагында мындай фактылардын саны Кызыл Кыя жана Кадам Жай шаарларында көп кездешет. Баткен облус аймагында 10 ай ичинде 2016 жылы 89 жаран белгисиз жоголду. Анын ичинен 74'ү табылган, 15 жаран азыркы учурда издөөдө. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.